Ассаламу алейкум, туугандар! Мына бизде эки машина сатыла турган, эки машина бар корейский. Бул Kia Ray болот. Жылы 2012, объем 1, бензин, передний привод, цвет бирюзовый болуп жазылат эмеде. Мобу үстүңкү эмелери ходовой огни, туманник. Состояниясы өтө жакшы, без вложения. Так, бесключевой доступ бул. Кнопка менен бесключевой доступ, старт стоп. Комплектация так максимальный, родной монитор, задний камера вид. Ички салону бул, сиденьялар кожаный, кожаный сиденья, төрт сиденья тең подогрев бар. Подогрев руль, антизанос, эме жанагы гололедто иштеткен. Типтроник, автомат коробка, старт стоп, мультируль. Мобу складывание зеркалар бүт бар иштейт. Бул 2012 жылы, состояниясы өтө жакшы Kia Ray. Салон кенен бул, мындай чоң, освещениясы да иштейт. Мынакей, ичи аябай кенен, степ вагондун эле кичинекей деп койсок болот. Бул арткы көрүнүшү, мынакей, рестайлинг. Задний камера вид бар, парктроник бар артка айдаганда. Так, мобу скотч бул, тиги мобу ограничитель, ушусу сынып калган. Бул запчастын заказ берип койгонбуз, келет жакында, буюрса, 15-20 күндө келип калат. Ал запчастыны машинаны алып калсаңыздар, сиздерге беребиз. Бул ушундай ачылат. Бул жагында деле кнопка, бесключевой доступ. Титан диска. Мунун комплектинде летний комплект, баллону бар. Бул алдынан көрүнүшү мындай дамский болуп калат бул. Бунун баасы 6600 болгону. Мобу жеринде бир аз вмятинасы бар, бул Кореяда ушундай алынган, удар эмес бул, бир аз бирдеме тийип кеткен капталынан. Мына, эчтеке сүзгөн эмес, буга какой то бир предмет кулаган да. Башка жагы сонун. Так, мунун багажын ачып көрсөтөйүн сиздерге. Так, бул мындай ачылат. Бул жерде задний плафону бар. Муну мындай чыгарып туруп, так, мындай ручной фонарик кылсаңыз да болот. Жолдо баллон мындай мындай жарылып калса, а мындай кошуп койсоңуз, бул өчүп жанат, мынакей. Ушундай. Так, артында бүт баары родной, мынакей, эч жеринен урулбаган. Ичи аябай кенен, потолокто кармашкалар бар, ичи кожа салон. Эми ошо менен бирге бул Hyundai Sonata Wave деп коебуз. Бул свежий келген, 2000 жылы, 2014, заводской газ, эки объемдо, передний привод. Бул 20 августта келип түшкөн бизге. Мынакей, номерин алып койдук, Корея KG, оформить этип, номер алып койдук. Бул сырткы көрүнүшү, мынакей, титандары бүт родной. Так, вот сиздерге сыртынан көрүнүшүн тартып коеюн. Так, болгон мунун минус жери мобу жери гана бар. Бул тиякта Кореяда жүктөлүп атканда кран менен бир аз түрткөндө, ошо краскасы көчүп кетиптир, удар болгон эмес, таза. Бул мынакей, Кореядан келген бойдон турат буюрса. Бул ички салон, мындай көрсөтөйүн. Так, пробеги 186 639. Бул салон эч кандай тешик жерлери жок, салону таза. Штатный монитор, родной, эко режим бар. Мында алты ступенчатый автомат коробка, типтроник, бул кармашкалары бар. Так, мультируль, электропакет, электрозеркало, складывание зеркаласы. Так, бул ички салон. Бул арты, мынакей, арткы салон таза, буюрса. Потолоктору да таза, мынакей. Сөөгү да таза, буюрса. Баллондор жаңы. Төрт баллон тең, буюрса, жакшы. LPG газ бул. Багажын көрсөтөйүн. Багажды көрсөтөйүн. Мынакей, заводской газ. Арты, буюрса, таза. Мынакей. Арты таза. Запаска баллонду машинанын өзүнө салып койгонбуз. Бул өзүнүкү тиякта чечип салганда унутуп калышкан экен. И балдарчы, жүктөгөн балдар. Запаскасыны салдырып койдук, буюрса, жолдо келатат. Запаскасыны мына алдына салып койдук, астыңкы дөңгөлөгүнө. Калган жагы жакшы, запаскасын салдырып койдук, жолдо келатат. Бир айда келип калат, буюрса. Состояние коробка, мотор, ходовой, буюрса, жакшы, Кудайга шүгүр. Бияктан да текшерип алганбыз на совесть. Так, бунун баасы 6700 доллар. Ушул турушу, номерин алып койгонбуз. Мындай ходовойлор жакшы, коробка жакшы, мотору жакшы, эч айыбы жок. Салон таза, мынакей. Азыр мен сиздерге моторду көрсөтөйүн, мынакей. Мотор мына Кореядан келген бойдон турат, буюрса. Өтө жакшы, таза. Мынакей. Эч бир лишний шум жок. Бизге кайрылыңыздар. Ушул эки машина сатылат, буюрса. Бул 2020 жыл 20 августта келип түшкөн. 24-үндө номер алып койдук. Мына, кимге мындай Соната VF кузовдо машина, таза машина керек болсо, келип кайрылсаңыздар болот. Бизге чалып келип, Дордойдон көрүп кетсеңиздер болот. Ошо менен кошо могу Kia Ray деген дамский автоунаа да кошулуп сатылат, экөө бир жерден көрсөңүздөр болот. Комплектациясы жакшы, буюрса. Мунун баасы 6600. Так. Мынакей, бул ходовой огни аябай сонун көрүнөт. Так. Мына бул дагы жакшы. Бир эле туманнигини лампочка салып койсо болду, буюрса. Калган жагы жакшы. Мына, болгонун тартып коеюн. Сиздерге, бизге ачык соода болсун. Болгону могу кожанын могу жери бир аз жарылып калган. Шофер менен шофердун жанындагы сиденье. Калган жагы жакшы, буюрса. Аны бир аз эме кылып жасатып койсо болот. Ушул машиналар сатылат. Артта дагы элефтерден бешөө келатат. Портерлер бар, буюрса. Аларды тартып көрсөтөбүз.